Швейцария өкмөтү тарабынан жергиликтүү кызматтарды жакшыртуу долбоору бизге өзү 2019 жылы келген. 4 айыл өкмөт биригип, Ак Жол биз лидер айыл өкмөт болуп аттык. Жаңы Жол, Авилеттим жана Жергетал айыл өкмөттөрү менен биргеликте долбоор жазылып, 5 миллион сом грант утуп алганбыз. Ошо гранттын негизинде грейдер сатып алуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп, 2 миллион өздүк салымга туура келгенбиз. Буга чейин жолдорду сел алып кетсе, биз шагал төксөң өтө грейдер бизге жолду же тегиздөө маселеси өтө кыйын болгон. Ошон үчүн биздин 4 айыл өкмөт ушу грейдерге токтолду. Мунун алуу жолундагы келгенде биздин айыл өкмөтү датасада отурганбыз. Акчаны өздүк салымды каяктан табышка бизге ойлонуп ушундай болду. Сууду алып, ошол суданын эсебинен кийин төлөп бере турган болуп, грейди иштесе Кудай буйруса деп анан кийин ошол сууду алып, биз ошол суудан алыш үчүн райондук мынакей райфинге чейин, казнечеге чейин келип, бул маселени койдук. Айыл өкмөттөр келип кайрылышты. Ошол салымдарды кантип өздөштүрөбүз, кандай кылабыз деп өтө маселе көтөрүлдү. Себеби мындай практика али болду экен. Кат жолдодум Министерство финансовго. Сууданы чыгарып бердик Ак Жол айыл өкмөтүнө. Бергенден кийин ошентип грейдер келип калды бизге. Акчаны ордундуу өкмөттөргө бердик, баарын тактап, баарын иреттеп койдук. Азыр проблема жок. Эми Кудай буйруса, буну биз айыл өкмөт аралуу кылдык, буну район аралуу кылса да боло турган нерсе экен. Жыйынтыгыбызда биз грейдерди дагы алдык жана субсидия катары берген жергиликтүү бюджетибиздин акча каражатын кайра кайтарып алып, аны дагы да болсо кийинки жергиликтүү маанидеги маселеге жумшадык. Жолубузду сүрүп, андан калса кышында өтө кар калың жаганда кезек-кезеги менен кар сүрүүнү биз жолго коюп, биз жергиликтүү маанидеги маселе болгон ошол ички жолдордун абалын жакшыртуу менен биз элибизге жакшы кызмат көрсөтө алдык деп ойлойм.